Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, köngül burumuzlar. Bişkek şaharına kayra ile murdak ile orunga eriniz paykeviz Türkmen şeşeplerini alıp geldi. Artuzda turgan fura em açıldı. Bundan ağrı sizler daim kalasanızlar optum, kalasanızlar furalap, kalasanızlar ştuktap eriniz paykemen tüz baylanışıp işteyseğinizdir dağın bulatken. Eğer de uygu şeşev alam deseğinizdir, ce konoko tuğandarga alam dey turgan bolsoğunuzlar dağıl uşul darekele geliyoruzlar. Murdak ile Bişkek şaharının batış tarafı Dordoy Motors'tan ötkönden kiyin Sadık Aliyev köçesinden ötü ile Densayapin köçesi 493. Darek. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Elinize kandas, işler jakşı? Jakşı özünüz kandas. Kelip aldınız. Jakşı, Murdak ile emes tağa. Сұрау талапқа лайықты, дайым біздің каналдан дайым жарнама беріп бұл байкөзді көрсетеміз. Шешептерден өте жақсы Түркменстанның ең жақсы қандай фирмалар ле аты? Критон. Адыты, адыты. Критон, фланел, сайтинді тоже бар аза. Бізде сайтин тоже бар. Үш түрі бар. Марка бар, а? Дайректі бір сері көрсетіп қалу. Но біз азы чоң жолда тұрамыз. Бұл Денсаяпин көшесі. Чүй көшесі Нулан сол қала. Дордой Моторс тарапы. Sadık Aliyev köçesinden ötkönden kiyinde 300 metreden oñ jaqta. Eger de Sokuluk taraptan je maşina bazar taraptan kelseñizler, Sadık Aliyev köçesine 300 metre jetpey joldun sol jağında furalap daim köröstür. Jeñil maşina menen ötsöñizler da, marshrutka menen ötsöñizler da daim ушул дарек көрөтөсүздөр. Биз мындан мурдакы видеолордо дагы көргөзүп жүрөбүз. Бунун сапаты боюнча, түрлөрү боюнча көп маалымат бергенбиз. Азыр эми көрүп турганыңыздарда фура ачылыптыр. Жайылып сатылып атат. Бул жайма базар. Бактияр аке менен эменин Эрдис аке өзүнүн жайма базары оптун бада. Анан бая сиз эмен айтып аттыңыз го, оптунда келишим кылдык ушул компания менен. Эгер алып сатам дегендер болсо кайрылсын деп аттыңыз го. Ооба, азыр бизге азыр 2 фура бар, даярчы. Келди уже, келген. Ага. 2 фура бар. 32 фурага договор кылды да, прямой. Азыр мына Кыргызстанда эч ким деле заказ кылган жок. Бизде 32 фура бар. Калганы 1 фура, селы фура алам дегендер болсо дагы мол жерге алам деген болсо, любой жерге магазин ачам дегендер болсо, биз колдойбуз. Же баягы 3-4 киши болуп топтолуп туруп бир областка сатам десе, вообще башка сена кылып, сонун кылып беребиз. Жакшы, оптун баада. Оптун баада. Кыскасы, заводдон чыккан, бияка келип түшкөн баасына эле ошондой кылып беребиз. Буйурса, телефон номерлерге байланышасыздар, Эрнис Байкаев менен түзмө-түз байланышып, түз келишим кыласыздар. Анан дагы бир айта кете турган нерсе, мурдакыдай эле рассрочкалар дагы бар банк менен. Аймен банк менен аз килемдерибиз да бир 2 жумада килемдерибиз келип калат. Аз пока килем жок да килемди рассрочка кылабыз. А мунун деле болот, боло берет. Эгер оптум алам десе рассрочка кылып берсеңиз боло берет, да? Оптум алам боло берет. Жакшы. Фуралап алам десеңиздер дагы сиздерге рассветкаларын көрсөтөт. Келип туруп байланышсаңыздар болот же WhatsApp аркылуу байланышып, Түркмөнстандан эле сразу брон кылып койсо болот экен. Бир фура, жарым фура кылып брондосоңуздар болот экен. Бир жумада келип калат. Бир жумада келип калса бир жумада. Мага мындай селы фура керек десечи, аз бар, даяр фуралар бар, алам деген болсо, бир фура алам деген болсо, селы фуралар бар, даяр, готовый. Себеби ачыгын айтып коеюн, Эрнис акем өзү жалгыз Кыргызстан боюнча бирдей жеткире албай атат. Ошондуктан эгер иштешем дегендер болсо, бириңизден Нарын, Ысык Көл, Талас, Жалал Абад, Ош, Баткент, Лейлекечен алып барып сатсаңыздар болот. Кандай дедиңиз? Колуңузду узартып. Ооба. Эгер ушундай бизнес план дегендер болсо, мына араңыздарда жаш ишкерлер бар, чет өлкөдө жүргөндөр бар, балким келип достор менен уюштурулуп, мына ушул ишти кылсаңыздар болот. Биз жарнамага даярбыз. Кандай дедиңиз эрнис аке? Ошондой кылабыз. Жакшы. Азыр бизде жакыныраак келиңиздер. Мондай рассветкалар бар, азыр 36 рассветка бар. 36 рассветкасы бар. Бир кишилик, эки кишилик нөкөт, эки кишилик, эки кишилик сайтим бар, зимний бар, бүт бар бар азыр. Халымдары, жукалары бүт бар, а? Бүт бар, бар. Жакшы. Мурукудай эле. Мына Критон. Бунун бул баягы бир кишилик окшойт да була? Бул эки кишилик. Эки кишилик. Эки кишилик. Ошондо төшөк тышы, кыскасы, берки шейшеби, анан эки наволочкасы бар, а? Эки наволочкасы бар. Так. Ушул эки кишиликтин эле 30дон ашык светтери бар, светтери бар, а? Эки кишилик. Жактарда бир сыйра көрүп коюңуздар, мына. Мунун да кызыл жеңемдерге аябай жага турган көк гүлдүүлөрү бар, сары гүлдүүлөрү, мунундайлар бар, однотонный баягында лагерлерге же болбосо баягындай эмне деп коет? Общежитияларга көп киши баягындай гостевой дом ошо сыяктууларга дагы светтерин окшош кылып алсаңыздар болот да. Сатиниңиз гана мыналар, а? Биздин азыр мондай сатин биринчи жолу келип атат. Сатин. Булар комплект болсо эки адамдыгы 2000 сом, бир адамдыгы 1700 сом болуп калат. Бул эң сапаты күчтүү. Эң сапаты күчтүү. Мына мындай. Охо. Мына караңыздар. Бул наркага окшош эмес экен уже, башкача. Качество дагы башка. Баягы торлору дагы уже башкача тигилиптир да. Бунун рассветкалары ушуларбы? Рассветка бар да түшпөй калды балчагы. Көп. Бар рассветкалары. Азыр эле сиз келгенге түшүп эле отурган болсун. Мынабул зимний болуп калды ошо. Планелдин уже эмес экен. Эки кишилик калыңдар. Калыңдары. Рассветка көп эми туугандар келип, ушул жерден жайма базар келип өзүңүздөр
тандап, ана неме, эрисеке, мисалы мынадан 103-лүк мисалы ала тилек, 200-лүк ала тилек десе чыгабы? Чыгат, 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 чыгат. Любой размерди айта берсин. Любой размер. 100-дү, 200-дү айта берсин. Мен еще 100-дү алган болсо, уже оптовый сана кылып берем. Оптовый сана кылып берем. Оптовый сана кылып берем. А, бул жерде пока Бишкекте ушул Садыгалиев көчөсү менен Ден Сарайевдин көчөсү кесишинде болот. Ошол жерде болот пока. Так, пока что. Бааларын бир сыйра айтып кетиң. Мына бир кудай эле, биз илгертен сатып келе жатабыз, мурун кудай эле. 1100-1300 сатабыз. Биз көтөрбөдүк дагы, ушул эле сана сатабыз. Бунун бир кишиге кымбат келди булар. Альбом эл үйрөнүп калган ушул сана сатабыз. Кымбаттасаңдар эми сөзсүз түрдө эме болуп калат. Так, мунунун бир кишилиги 1100, эки кишилиги 1300. Бул калыңы жукас айырмасы. Айырмасы жок. Бирдей. Айырмасы жок. Сатинде 2000 сом дедиңиз, а? 2000-1700 сом болот. 2000 деп. Анан азыр эки фура бар деп атасыз. Эгер ага деле боло турган болсо, мисалы жекече сүйлөшүп, бар фураны көрүп, ошол складтан эле байбашы кылса болот экен. Сразу сатып алса болот экен. Эгер оптум алып сатам десе. Сиз склад билесиздер да, Алматинка обезнойдо. Алматинка обезнойдо. Мурдагы килемдерди тарткан жакта, ошол жакта складта бар экен. Эгер каласаңыздар, бар ошол жерден эле фураны бузбай туруп эле айткан магазин же айткан жерге түшүрүп эле алсаңыздар болот. Же ошол жерден жүктөп кетсеңиздер дагы боло берет экен. Баалары туугандар 1100 сомдон бир кишиликтери, каласаңыздар фланель, каласаңыздар критон, сатиндери 2000 сомдон. 2000-1700. А эки кишилик фланель менен критондуку 1300 сом. Мурдагы эле баа кыскасы айтканда, дарегин түшүнүп алдыңыздар. Ден Сарайевдин көчөсү 493. Келесиздер, унааларды койгонго дагы орун бар. Эртеден кечке ушул жерде иштешет. Анан мурдагыдай эле доставка наржак бер жактар иштеп атат. 10-10 жогору болгон болсо, 5-10 жогору болсо деле любой областка салып жибере алабыз. Салып жибересиздер. Любой бесплатный. Бесплатно. Бесплатно. Бесплатно, бесплатно. Демек 5-10 өйдө шейшеп алса, доставка бекер. Бесплатно. Жакшы. Анан биздин каналдан көрүп туруңуздар, иншалла дагы жакшы жаңылыктар бар дейт. Буюрса Түркиядан килемдер келет, а? Келип калат 2 жумада. Аны дагы биздин каналга катталып койсоңуздар, лайктан басып жакшы комментарий жазып койсоңуздар, биринчилерден болуп силерге уведомление билдирүү барат. Ошондуктан биздин каналга катталып коюңуздар, лайктан басыңыздар, иншалла Эрдин Сакаевкадан ийгилик. Биз бул шейшептерди колдонуп жүрөбүз. Сапаты жакшы, акчасына стоит. Баягындай акчасы арзан болсо эле сапатсыз деген нерсе эмес. Бул Түркмөнстандын экспортко жол болсом ошо өзүнүн элине дайым иштеткенге көп жолго колдонууга чыккан шейшептер. Андыктан өзүңүздөр каалаган цветти, өзүңүздөр каалаган калайсыздарбы все сезонко, каласаңыздар калыңынан, каласаңыздар сатинден алып иштетсеңиздер болот. Эми семейни алсаңыздар буюрса бир сыйра үйдүн шейшептери жаңыланып калат. Дарегине дагы бир жолу айтып коелу, Ден Сарайевдин көчөсү 493 дарек. Эртең менеки саат 8-9 баштап кечки ушул маалга чейин иштейбиз. 7-8 чейин, кеч күн киргенге чейин ушул жерде жигиттер бар, дайым ушул жерде сиздердин кызматыңыздарда. Жумуштан нары бери өткөндө же болбосо атайын келип ушул жерден алып кетсеңиздер дагы болот. Сапаты жакшы, Түркмөнстандын мыкты шейшептери Эрдин Сакаевда бар. Рахмат сизге дагы да. Ошо келип тартып бергенсиздерге, элге жетип берген сиздерге рахмат чоң. Игирек аким.